Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, «Базар ааламы» каналынын катталуучулары, достор! Сиздерге бүгүн афган породасындагы койлорду тартып көргөзөм, достор. Ушул койлор сатылат. Биз Манас аэропортунун жанында, Мраморный деген айылдабыз, достор. Койлордун адреси Мраморный айылында. Бул жерде ушул койлор сатылат. Мен азыр четтен тартып көргөзөм. Сиздер шашылбай, видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырыңыздар. Шашылбай көрүңүздөр. Мына афган породасындагы койлор. Кандайсыз, жакшысызбы? Бул жерде канча баш бар афган койлор? Афган койлордон 20 баш афган кой бар. 20 баш экен. Мына баары афган породасы. Караңыздар, бүгүн талаага чыгып калыптыр, атайын видео тартабыз деп. Биякта калыптыр. Азыр эми чөп салды бу. Азыр ичине кирип, бойлоруну, кулактарын полный текшерип, полный данныйларын сурап көрөбүз, достор. Анан байталгы мына биз ичине кирдик, достор. Моундай болгон койлор, породасы афганский, таза афган. Мына кочкор кандай порода бул? Бул кочкор арашан. Кочкор арашан. О, 20 баш афган кой, баары ургачы. Могу кочкордон качыптыр. Бул кочкордун кличкасы Торпеда. Кочкордун кличкасы Торпеда дейт. Ушул кочкор жүрүптүр булар менен. Булар канча тиштер эми, шеф? Бул аралаш. Аралаш, а? Төрт тиш бар, алты тиш бар. Эки тиштегилер да бар арасында. Төрт, эки тиш, алты тиш, аралаш дейт. А буларды эми канчадан сурап атасыздар? Баасы 40 миңден сурап атабыз. Баасы 40 000 сомдон. А кеми болобу, болбойбу? Эми келсе, мындай жолго чыгарып беребиз, түшүп беребиз. Жолго чыгарып бересиздер, а? Түшүп беребиз дейт мына. Жолго түшүп беребиз. Спринтерлер болсо да алмаша беребиз. Варианттар бар экен, достор. Мына спринтер, дубль кабина керек дейт. Койлорду сатып, ошондой машина алыш керек экен. Ошого алмашам дегендер болсо да болот экен, алмашат экен булар, могу койлор. Бул жерде эми 20 баш оптом бир сатылабы или бирден, экиден да сата бересиздерби? Жок, оптом бир. Бештен да болбойт? Жок, бештен, 45тен сурашкан, бербей атабыз. Беш башты 45 миңден сураган, бербедиңер, э? Биз өзүбүз бөлүп берет элек, бербей койдук. А он да болбойт? Жок, только круговой. Круговой 20 баш баардыгы, э? Баары бир сатылат экен, достор. Моундай болгон койлор. Мунун бойлору кандай болду экен, бойлору? Бойлору эми азыр ченеп көрөлү. Ченеп көрөлү. Рулетка алып келсин, ченеп көрөлү. Мына баардыгы мондай болгон ургачы койлор экен. Куйруктары көн карма, сразу тарталы. Тиштерин да карап коелук, а? Төрт тиш экен. Бойлорун көргөзүп коелук, кандай болот экен. Метрде. Так, кармаса, метрдичи түшүр да. Бастырып койсун. Жанагы 89. 90. 90, где-то 90. Мынакей, андай болгон кой куйруктарын. Бул арыгыраак. Бул арыгыраак, э? Эң аркаракта жүргөн. Булар жем жебейт. Жем жебейт, только талаада жүрөт, э, булар, э? Талаада жүргөн. Жакшы. Арасынан чоңуну кармайыкчы. Так, тиши. Бул да төрт тиш. Тегиз жерде эле турат экен, а? Так. Кою. Мынакей. Бул дагы 90. Мындай болгон. Где-то 80-90 метрдин арасы экен да. Айланасы ушундай. Бул каяктан келген койлор негизи? Афганистандан. Афганистандан келген. Өзүңөр алып келдиңерби или кандай? Бирөөдөн алдыңарбы? Бир тууган бар эле ошол жакта. Ошого айтканбыз, ошолор заказ кылып алып келип беришкен. Ошолор заказ кылып алып келген, а? Жакшы. Мына. Ушул афган койлор сатылат, достор. Номерини экранда калтырам, достор. Чалып, полный данный ларын алып, сурап көрө бересиздер. Мына куйрук. Кичинерээк аягында экен. Үчүнчү турганбы? Могулбу? Мынакей, бул кичинерээк экен. Ушуну текшерип көрөлү. Бул тишин көрөчү. Тишине көрөйүк, э? Алты тишке, төрт тиштен өткөн, алты тишке жакын. Төрт тиш уже бузуп атат, а? Төрт тиш бузуп. Так, мынакей. Бул 80. Мына. Бул кичинерээги 80. Разница 10 сантиметр да? 10 сантиметр. Жүнү кылчакчы. Жүндөрү, булардын жүндөрү кыркылбаса керек, а? Жок, кыркылбайт. Афган породасы койлордун арасы ушундай болот мына. Куйруктары. Кочкордун жашы төрт тиш. Кочкордун жашы төрт. Кочкор сатылбайт, а? Жок, сатылбайт. Бою метр беш. Кочкор жашы төрт тиш экен, бул сатылбайт бирок. Бою метр беш. Жакын. Порода арашан. Достор, азыр биякта дагы бир кочкор бар, ошону тартып көргөзөбүз. Мына койлор тартып көргөзүп окшойт баарын. Мынакей, самолет учту. Козу кочкорлор арасында сатыла турганды алып чыгып сатабыз. Ошону көргөзөбүз, мына кочкорлор. Семиз, семиз. Бул жерде общий канча баш бар? 180 баш. Козу кочкор экен. Уш. Так, мынакей кочкор. Бул арашанбы, гисарбы, кандай бул? Гисар, арашан аралаш. Гисар, арашан аралаш экен бул. Мунун баласы да бар. Бала. Копиясы. Копиясы баласы. Каштановый цвет экен, а? Кара. Кылчак жүн. Кылчак жүн, мына жүндөрүнө караңыздар, бойлорун көрөйүк да эми. Бул тиши кандай экен, тиши? Канча жаш? Төрт тиштен өткөн да. Төрт тиштен өтүп калыптыр. Төрт тишти бузуп атат. Төрт тиш бузуп атат, а? Грубый экен. Мордалары. Серьезный кочкор. Серьезно, э? Буга канча сурап атат эми? 10 000 доллар. 10 000 доллар, э? 5000 доллар беришкен, бербегенбиз. Бешке бербедиңерби? Бир жума мурун берген, бербей койгонбуз. 5000 доллар бериптир, бербептир буга. Болору 10 000гө же түшөсүңөрбү? Мынакей. Кеми барбы, жокпу мунун? Жолго түшүп беребиз. Жолго түшүп бересиңер, э? Азмаз түшүп беребиз. Мунун боюн өлчөйүк да, кулактарыны. Так. Мынакей, 20. Наоборотунан койсоң, берсең. Басып беремиз. Так, даже 22. 22 кулагы. Тишини көрдүк, э? Жүндөрүнү көргөздүм мына. Эми бой. Куйругу да көргөздүк, куйругуну. Жерге тийип турат. Так. Метр басып турам. Метр төрт, беш где-то, а? Метр беш. Куйругуну караңыздар, куйругуну. Түз. Онда болгон кочкор. 10 000 доллар сурап атыптыр буга. 5000 бериптир, бербептир. Жакшы. Ондай болгон кочкор. Дагы бирөө бар, э? Азыр аны да тартайык. Мына экинчи кочкор, достор. Муну тартып көргөзөйүк эми. Ушул кочкор да сатылат. Бул канча сурап атасыз? Баасы 120 000. 120 000 сом. Боло турган жери канча? 113. 113, э? Мында кулагы 20дан жогору окшойт. Өлчөп көрөлү да мында. Тишине көрөйүкчү, тишине. Канча тиш экен бул? Так. Канча тиш? Төрт тиш. Төрт тиш кочкор экен. Кармап турайын мен. Так, кулагы аягын басып коеюн. Кулагы кыскараак экен, а мунуку? 17. 17 экен. Боюн өлчөй экен. Ягын кармаңыз. Так, түз турат. Так, 92. 92. Бою 92. 120 000 сом дейт. Бунун породасы арашан, а? Бул порода арашан. Бою кичинерээк экен бул. Кичине арыгыраак экен анаркыга караганда. Карага караганда. Мына ушундай болгон кочкор. Достор, номерди экранда калтырам. Чалып, полный данныйларды сурасаңыздар болот, достор. Видеону аяктайбыз. Видео жакса, лайкты басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Реклама кызматташабыз десеңиздер, телефон номер 0777 84 96 48 номерге чаласыздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.